Kaktüs medya. Kaktüs medya. Kaktüs medya. Ağalar go. Biz oşo 2010 жылдан бери бул жерде миң деген адамдар бар. Ошол Аламүдүн районунун Аламүдүн айылынан участок алганбыз. Баарыбыз айыл өкмөтүнөн. Айыл өкмөтүнөн алганда ал жерде ар бирибиз $1,000, $2,000, $3,000, $5,000 чейин бергенбиз. Айыл өкмөт айткан аны уже мына 10 күндө берилет. Жер салсаңар болот деген. Жок, да сих пор алдап келип атат аларчы. Азыр ал жер жеке менчик бир чечендин жери экен. Ал каршы болуп бергени, элге бергени. Ошондо ал албай акчабызды берип. Айыл өкмөттө ким ошентип берди? Айыл өкмөттө Найзабек деген айыл өкмөт. Дайскорлай айлык мы? Мына чечилет, мына чечилет. Комиссиядан өтсүн деп атат. Бирок чечилет. Алды, алгандардын алды 10 жыл болду. А мен алганыма 1.5-2 жыл болуп калды. Ушул маселе боюнча жогору жакка кайрылып келдик, барды келдик. Өкмөткө кайрылдык. Эми жакшы жакка чечилсин деп түшүнчө эл баарыбыз квартирада жүрөбүз. Губернатор кечип беребиз деп бүгүн кетпей койду. Айлас кургандан кийин уже биз эмеге кел атасыз да жеке. Ошо жага чечпесе жакшы болмок. Ну, конечно, здесь